Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Факт: COVID-19 илдети чымындар аркылуу жукпайт. Бүгүнкү күндө COVID-19 илдети чымындар аркылуу жугары тууралуу эч кандай маалымат же далил жок. COVID-19 вирусу негизинен вирусту жуктурган адам жөтөлгөндө, чүшкүргөндө же сүйлөгөндө пайда болгон майда бөлүкчөлөр аркылуу жугат. Ошондой эле сиз булганган буюмдарды кармагандан кийин колуңузду жуубастан көзүңүздү, оозуңузду же мурдуңузду кармап, вирусту жуктуруп алышыңыз мүмкүн. Өзүңүздү коргош үчүн башкалардан 1 метрден кем эмес аралыкты сактаңыз. Көбүрөөк колдонгон буюмдарды дезинфекциялап туруңуз. Колуңузду өтө дыккаттык менен тез-тез жууп, көзүңүзгө, оозуңузга жана мурдуңузга тийгизгенден алыс болуңуз. COVID-19 илдетин токтотобуз.